Урматтуу төрага, Чыңгыз Айдарбековду ишенбөөчүлүк көрсөтүү боюнча акипресске чыкты, беш фракция колдоп атат деп. Анын ичинде Элдик турат. Элдик колдогон жок. Сиздин алдыңызда кагаз жок же барбы? Мен ойлойм, биздин фракцияда чечим андай чыккан жок. Рахмат. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Кызматтан төраганы чакырып алуу, анын орун басарын чакырып алуу биздин регламенттин 28-статьясында көрсөтүлгөн. Кандай жол менен чакырылып алынат, кайсы учурда чакырылып алынат, анын процедурасы жазылган. Добушка кое коелу деген нерсени, бул өзү андай туура эмес. Ал токтом менен чакырылып алынат. Токтомдун долбоору даярдалат, ал таратылат, ал тийиштүү комитеттин тыянагы менен токтомдун долбоору чыгып келиш керек парламентке. Ушундай да, урматтуу туугандар, эрежеси ушундай. Ушундай. Бул каалоо менен эле кетип калбайт. Ошол төраганын, анын орун басарын, убактылуу комиссиянын төрагасы дагы ушундай процедура менен дайындалат, ушундай процедура менен кызматтан кетет. Анан ушундай сунуш келип түштү, добушка кое коелу дегенде, бул туура эмес болуп калат. Баардык нерсени мыйзамдуу алып барганга көнүшүбүз керек. Экинчи маселе, туура, жыйынды алып барды. Мен ушул жерде бир эмес, эки жолу сурадым: бул парламенттик угуубу, бул комитеттин жыйыныбы деп. Биринчисинде бир жооп берди: парламенттик угуу. Парламенттик угуу болсо, 10 күн башта илиниш керек материал. Комитеттин жыйыны, комитеттин бүгүн биз токтом кабыл албайбыз, чечим кабыл албайбыз деп жарыялады Чыңгыз мырза. Бул стенограммада бар. Кол койбой койгонго укугу бар. Себеп комитеттин жыйыны болсо, ал мыйзамды өтүш керек. А мыйзам болгондо 3 күн башта материалдар таратылып берилиши керек. Комитеттин мүчөлөрү ошону менен таанышыш керек, окуш керек, көрүш керек. Бул дагы конституциялык норма. Бул биздин каалоо тилек эмес. Урматтуу кесиптештер, мен сиздерден суранам, жалган маалымат, жалган күбөлүк берүүдөн этияттаналы, сактаналы. Татыктуу кишини татыксыз деп, күнөөсүз кишини күнөөлүү деп чечим чыгарып коюш, бул шариятта өтө чоң күнөө. Шашпагыла. Эгер кызматтан алабыз десеңер, алып үлгүрөбүз, бирок эрежеси менен кеткенди. Төртүнчү микрофон. Ассалому алейкум. Ыйман Кадырбеков. Ушундай бир пикир болуп атат: эгерде комитет чечим кабыл алса, төрага катары сөзсүз кол коюш керек деп. Кыргызда бир сөз бар: «Атка түштүң, отко түштүң» деп коет. Бир бийлик кеткенден кийин экинчи бийлик келип, документтерди көтөрүп, койгон колу менен жоопкерчиликке тарткан фактылар толтура болуп атпайбы. Мына, тарых музейин оңдой коем дегендер кол коюп, эмне болушту? Канчадан жатып чыгышты тигил жака. Кумтөр боюнча кол койгондор эмне болушту? Канчадан жатып чыгышты тигил жака. Ошондой кепилдик барбы? Кийинкилер мыйзамды билеби, регламентти сыйлайбы? Бул биринчи. Экинчиден, эми өзүнүн жүйөсүн айтып атат: ал күнү мен документтерди кабыл алган жокмун, регламент боюнча кеткен жок, процедура сакталган жок, ошон үчүн кол койбойм деп. Макул, кимдир бирөө мага түшүндүрүп бере алабы? Ушундай учурда, мисалы, кээ бирлери каршы добуш берди, кээ бирлери макул добуш берди. Протокол түзүп, жөн гана протокол, ар кими кандай добуш берген, ошонун колуна тушуна кол коюп туруп, анан кийин документ тариздесе болобу? Ушуну ким мага түшүндүрүп бере алат? Негизи, эгерде Айдарбековду экономика багытына, социалдык багыттарга дайындайбыз десе, мен каршы болмокмун. Бирок эл аралык саясатты бул кишичелик жакшы билгендер арабызда аз эле, кадровый дипломат. Ошон үчүн терең ойлонолу. Бизди эл журт карап турат. Мыйзамды өзүңөр биринчи сыйлагыла деп качан болсо менин комментарийлерге жазат. Ошондой бир акыбалда калбайлы. Анткени билесиздер, бирөөгө бирөө кант ичпе, таттуу ичпе деп айтыш үчүн өзү 40 күн таттуу ичкен эмес экен, андан кийин сөз өтүмдүү болгон экен. Жакшылап карайлы, шашпайлы. Чоң рахмат. Рахмат. Бешинчи микрофон. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, мына, жаңы шайланып келгенибизде бизге ушул эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетти Альянс фракциясына бергенсиңер. Депутаттарга рахмат. Ошол убакта мени дагы 2 айга колдоп бердиңер, андан кийин Чыңгыз Айдарбековду колдоп бердиңер. Фракцияны уят кылбай, татыктуу, эл тарапта болуп, мындай сабаттуу чечимдерди кабыл алып, жакшы иштеп берди. Ал үчүн Чыңгыз Азаматовичке биз терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүбүзгө мына 110 000 добуш менен келгенбиз. Элибиздин алдында уят болбой, жоопкерчилик менен мамиле кылып жатабыз. Президенттик башкарууга өтүп атканда мен каршы чыккам. Парламентаризм бул. керек деп. Көпчүлүгү популизм менен депутаттардын санын кескин азайтыш керек деп чыккан. Ошондо дагы мен каршы чыккам, 120 эмес, 150 депутат болуш керек, керек болсо деп. Анткени бүгүн бирөө сүйлөбөй калса, бирөө чыгат. Асандын оозун жапса, Үсөн чыгат, Батмандын оозун жапса, Зуура чыгат. Мына ушинтип парламенттин табияты ушундай. Ушинтип жаңы мындай каармандар жарала берет. Ошондуктан мен бүгүнкү кырдаал көрүп атабыз, мына блогерлер, айрым саясий жарандык активисттер камалып атат. Мен жоопкерчилик менен айтып коеюн ушул жерден: биз диктатурага баратабыз, Түркмөнстан болуп баратабыз деген сындар көп болуп атат. Биз, Кыргызстан, эч качан Түркмөнстан болбойбуз. Диктатурага, өзүм билемдик, жеке басар бийликке эч качан жооп ага биз жол бербейбиз. Мына мен жоопкерчилик менен айта алам. Ошондуктан эгерде азыр Альянс фракциясынан Чыңгыз Айдарбековди ишеним көрсөтпөй алган болсоңор, биз башка ушул комитетке башка талапкер чыгарбайбыз, башка бир дагы комитет албайбыз. Мына азыр сегиз фракциядан бир гана Бүтүн Кыргызстан фракциясы комитети жок экен. Мына биз дагы эч кандай комитетте талапкер көрсөтпөйбүз. Рахмат. Рахмат. Алтынчы микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Эми жана Элмырза Ракиевич айтып кетпедиби, комитет бул коллегиалдуу орган. Ал жерде каршы добуш береби, за добуш береби, бул жерде Кемпир-Абад эле эмес, башка жумуштар боюнча дагы комитеттин алып барган төрагасы же орун басары функциональный обязанности, кол коюп, ошону бекитип бериш. Андыктан бул жерде мен Чыңгыз Азаматовичтин өзүнүн жеке жанакысына эмес, мен жалпы жумуш боюнча айткым келет. Бул киши аябай бир опыттуу дипломат жана башка МИДтерде, посольстволордо иштеген. Бирок мына юридический жагын караганда, могу регламентке таянып иш кылышыбыз керек да. Ушуну айтып коеюн дегем. Рахмат. Урматтуу депутаттар, аталган маселе боюнча Чыңгыз Азаматовичке дагы микрофон, бешинчи микрофон. Андан кийин добуш берүүгө өтөбүз. Добуш ачык түрүндө болот. Көпчүлүктүн сунушу менен ачык түрүндө кылганды да добушка коебуз. Бешинчи микрофон. Рахмат чоң, урматтуу төрага. Регламент негизинде баардыгын алып барууга чакырам сизди. Комитеттердин төрагаларын кандай дайындалат, ушундай эле алып коюп атат. Азыр туура сөз болду. Бул бир. Экинчиси, регламент негизинде баарын алып бардым. Сабатсыздыгы болду, кагаздар туура эмес бизге беришти. Мен кечээ билдирип койдум, бул менден көз каранды эмес, муну мен да деле айттым. Депутаттар баардыгы күбө болуп, ушул жерде отуруп алар көрүштү. Кагаздар жок. Кагаздар эмнеге беришкен жок? Мен кечээ күнү ушул кагаздарды көрдүм. Үч депутатыбыз ушул кагаздарды карап, мен азыр көп нерселерди жарыялабайм буну. Анан кийин депутаттарга ар бирөөгө мен маалымат берем. Бирок тарыхый кагаздарга биз карасак, ушул чаша, ушул суу сактагыч бул Кыргызстандыкы. Бир да кагаз жок биз өткөрүп бергенбиз деп. Ошон үчүн мен дагы бир жолу айтып атам: регламент негизинде алып бардым, калганы депутаттардын чечими менен болду. Жоопкерчилик баарыбызда. Эгер маселе ушундай чыкса, анда макулдугу берген, каршылыкты көрсөткөн депутаттар ушул чечимге кол койсун. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, сунуш түштү. Аталган маселеге добуш берүү ачык добуш берүү түрүндө болсун деген сунуш болуп атат. Негизинен ушул сунушту добушка коем. Добуш бериңиздер. Добуштун жыйынтыгында токтом болот. Ошонун негизинде регламент боюнча кетип атат баары. Макул, 34, каршы 2, баары 36, катталды 78. Бул катышып отургандардан ачык добуш сунушу өткөн жок. Эми жабык добушту коебуз. Урматтуу депутаттар, эми азыр жабык электрондук добуш берүү боюнча сунушту добушка коем. Жабык электрондук сунуш 5-микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу коллегалар, мыйзам менен иштегенди үйрөнөлүчү, айланайындар. Мыйзам менен. Эгерде ушул протокол, ушул келишимге сөзсүз алып өтүшүбүз керек болсо, бул дагы бүдөмүк ойдо калат. Кошуна мамлекеттер дагы көрөт, бүдөмүк. Бул чийки май жуткандай болот. Ишенип коюңуздар мага. Баягы казино мыйзамын өткөргөндөй болот. Урматтуу Нурлан Тургунбекович, токтомдун долбоорун сунушталат чакыртып алуу боюнча. Ошол токтомдун долбооруна добуш беребиз биз. Кайда ошол токтом долбоору? Ким даярдайт аны? Баягы демилге көтөрүп чыккан 5 фракция токтомдун долбоорун даярдаш керек эле да. Тийиштүү 4 фракция экен, мына 5-си жок экен. Баштарт. Анан ошону тийиштүү комитеттин экспертизадан өткөрүп, анан депутаттарга таратыш керек да. Мына Марлен мырза. Регламент ошондойбу? 28-беренеси. Айтпайсыңарбы чыгып, ойлонайын. Болбойт да, анан кеттик эле, кеттик деп эле уруп кете берген менен. Рахмат, экинчи микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мен айттым туура деген боло береби? Мына чакырып атасыңар, регламентти карап иштебейлиби, мыйзам чегинде иштебейлиби деп. Регламентте комитеттин төрагасынын милдеттерин карасаңар эмне деп турат? Документтерге кол коет деп атат. Чыңгыз Азаматович, мен да катышкам ошол күнү. Биринчи парламенттик угуу деп келгенбиз. Бир кезде комитеттин отуруму дедиңиз. Анда комитеттин отуруму документтер жок болсо, эмне үчүн аны күн тартибине алдыңыз? Албай койбойт белеңиз? Комитетти жаап салып кетип калбайт белеңиз? Бул кемпир абад үчүн эмес, бул комитеттин ичиндеги болгон бузуулар үчүн сизге добуш берип атабыз биз. Болуптур. Комитеттин чечимин кабыл алгандан кийин аягында сиз кол койгонго мажбурсуз. Сиз туура каршы добуш берсиңиз да мүмкүн, макул дешиңиз да мүмкүн, но комитеттин чечимин башка депутаттарды сыйлаңыз да сиз. Мен сизди урматтайм, сыйлайм, тааныйм. Жок, бул жолу сиз ката кетирдиңиз. Бул саясий ката. Мойнуңузга алыңыз. Өз арызыңыз менен кетсеңиз болмок, ушунча депутаттын баарын чатак кылбай. Биринчи, эгер документтер жок болсо, эмне үчүн күн тартибин алдыңыз? Айбайбайт белеңиз комитетти ошол жерден жаап туруп эле чыгып кетиш керек болчу. Экинчи, комитет чечим кабыл алгандан кийин коллегаларыңыз көпчүлүк менен эмне кол койбой атасыз? Бул Жогорку Кеңештин ишине саботаж деп айтамын сизге. Туура эмес кылып атасыз. Биринчи микрофон. Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, танапис сурап атабыз. Танапис берип койсоңуз, бир сааттык. Учуру келип калды. Урматтуу депутаттар, танапистин жарыялардан мурун айтайын, мына тиешелүү токтом долбоорун танапис учурунда даярдап таратып бериңиздер. 5-микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Дагы бир жолу айтып атам. 10-октябрында бекитилген күн тартибинде бир эле маселе бар эле. Бул кыргыз-өзбек чек арасынын айрым участокторунда өкмөттүн маалымат угуу жана талкуулоо. Бул жыйын мен ушул жерде алып бардым. Туура. Бул биринчи пункт боюнча биз чечимди кабыл алдык. Эске алынсын. Бул чечимге мен кол коюуга даярмын. Үчүнчү пункт, мен кесиптештериме айттым, туура эмес кылып атасыздар. Кагаздар жок. Бирок депутаттардын укугу бар. Алар күн тартибине киргизүүгө сурашты, добушка коюлду. Үчүнчү пункт боюнча мен каршымын. Биринчи пункт боюнча мен эске алынсын маалымат деп мен макулмун, кол коем, пожалуйста. Эч кандай биякта нарушение жок. Ката менден кеткен жок.